Жашоо сабагы рубрикасын баштайбыз. Бүгүн бизде мейманда Багдөлөт коомдук фондунун мүчөсү Нурайым Айдаралиева айым. Кош келдиңиз. Саламатсызбы, кутмандагыңыз менен. Рахмат. Жакшы келип алыңызбы? Жакшы. Нурайым айым, бүгүн кайсыл темада баарлашабыз? Бүгүнкү жашоо сабагы рубрикабызда биз билим жөнүндө айткым келет да. Билим деп бул азыркы биз каалым катмарыбыз башталгыч класстан баштап эле билим алып жүрөт. Билим алып атасыңар. Азыркы жаштар билимдүү деп айтып жүрүшөт. Андан кийин жогорку билимди алышат. Мен айтат элем, мунун баары илим. Биз ошо илим менен билим негизи чогуу жүрөт да. Анткени бул билим өтө терең нерсе экен да. Жашоо узак, өмүр кыска деп айтылат. Ошол узак жашоодо кылымдан кылымга элдер жашап өтүп, муундан муунга өзүнүн жашоодон алган ошол билимин берип келет экен да. Аны биз алып бир жашоодо бүтө албайт экенбиз. Ошон үчүн жашоо узак, өмүр кыска деп айтылат экен. Ал эми биздин жанагы алып аткан кесибибиз, жогорку билимибиз, изилдеген мунун баары илим болуп эсептелинет экен да. Ошол билим ар бир элдин негизги өзөктүү болгон өзүнчө бир терең билими болот экен. Ошол билимди дагы муундан муунга өткөрүп берүү ыкмалары болот экен да. Ошол билим ошол улут катары алып жүргөн адамдын негизги өзөгүнөн, жан дүйнөсүнөн орун албай койбойт экен да. Бул билим берүүнүн ыкмалары 4 ыкмасы болот экен да, билимди өткөрүп берүү муундаргачы. Эң биринчиси, эң олуттуусу, негиздүүсү бул жашоо негизи экен. Мисалы биз кыргыз болуп төрөлүп кыргыз болуп ошол улуттун атын алып жүргөнүбүзгө канча кылым болду. Мисалы муундан муунга өткөрүп берип атабыз. Биздин билимибиз мисалы салтыбызда катылган да. Салтыбызды алсак канча деген тереңдеген билимдер бар. Мына биз ошону муундан муунга өткөрүп келатабыз да. Ал эми бул башка улуттардан алсак, түркмөндөрдү мисалы жанагы көчмөндөр оюнунда ошо аттарды, асыл тукум аттарды ошолор гана ушундай үйрөтүп, кандай керемет алып чыкты да. Бул алардын билими жашоосунунчу. Ошол сыяктуу мисалы башка орус элдерин алсак, булар ошо жанагы имараттарды куруп, бир темирлер менен өзгөчө иштерди, ар бир элдин өзүнүн бир өзгөчөлүгү болот экен да. Бул билим экен. Мына ушул билимди кандай өткөрүп берет, ал ошол элге жараша болот экен да. Кээ бирөөлөр мисалы сыр кылып сактайт экен. Ушунда айтылып жүрөт го, мисалы бир тажиктердин наны болот, Булар чоң атамдан калган нан деп ошону илип коюп, анан ошону кандай жасаш, ошо бул сыр ошол айылдан чыкпайт, ошол элден чыкпайт деп коет да. Ошон үчүн ар бир элдин өзүнө жараша болот. Ал эми кыргыздардын билимин алсак, биздин билим ушул салтыбызга катылыптар дагы биз эч кандай сыр кылып сактабайт экенбиз да. Биз жакшы нерсе билдик, ошону жайылтканга аракет кылат экенбиз да. Эми ошол жашоо билимин, бул жашоо сабагы деп, бул ушул бизди өмүр бою коштоп жүрчү билим экен да. Буга биз даярданбайбыз, эртең экзамен беребиз жашоодон, бүрсүгүнү беребиз дебейбиз. Буга биз ошо жашообуздагы ата энебизден алган тарбиябыз болобу, ушу коштоочу, жандоочу илимдерибизди алып отуруп бир күнү ошол жашоодон өзүбүз эле экзамен берет экенбиз. Андан кулайбызбы, өтүп кетебизби, бул кыйынчылык жашоодо ошо баскан изиң болот экен да. Ошол муундан муунга өткөрүп берүү ыкмаларынын эң өзөктүүсү айтып кетпедимби, ошол жашоо негизи деп. Жашоо негизи жанагыдай салтыбыз, тарыхыбыз, тилибиз, же болбосо кесибибиз, жана мен айтып кеткен нерселер. Экинчи ыкма бул ата энеден калган тарбия экен. Ата эненин ролу бул жашоодо эң башкы роль экен да. Ошо балдарга кандай тарбия берет, кандай өзүнүн келечекте ордун табууга, мисалы ошол эле кыргыздын салтын, мисалы ырым-чырымдарын ошол үйдөн башталат да. Аны эч жактан окубайбыз. Бул ата эненин тарбиясы коштоп кетиш керек экен да. Ошо баягы эне көргөн тон бычат, ата көргөн ок жонот деп коет да. Бул кыргыздын ар бир сөзү ушул жөн жеринен чыкпайт да. Анан атаң ошо сага ошол жашоонун тарбиясын үйрөтүп кетет экен. Мисалы биздин ат жабдыктардын кандай жазалышы, кандай токулушу, кыздарга болсо ошо сайманын мааниси, ар бир оюнун өзүнчө мааниси болот экен бул жашоодо. Ак кара менен алып жүрөбү, ошол биз аны калп эле тартып эле, кийип эле, кийимге жараша азыр маанисин билбей калдык да, бирок ошону терең чечим эле элдин билими болот. Ал эми үчүнчүсү болсо ошол элдин
багыт алган жолу болот экен да. Мисалы буга мен Манас эпосун алсам, Манасты ошо эл күткөн, эл эңсеп ушундай бир бизди эркиндикке чыгарып, бейпил мындай жакшы жашоодо жашатса экен деп. Анан Манас келгенден кийин анын ошол келечекке багытталган жолу бул чачылганды жыйнаган, ураганды кураган бир мамлекет, азыркы тил менен айтканда ошо бир куруп кетти да. Мына ошол багыттуу жолду тапты десем болот. Ал эми биз союз учурун алсак, бул багыттуу жол кылып бизди коммунизмди курабыз деп койгон да. Ал учурдагы адамдарды ошол учурга туш келдик, ошол учурда бир багыттуу иши коммунизмди курабыз деп иштешкен. Күнү түнү талбай иштеп, ушул мамлекетти курушту. Ал эми азыр болсо ошондой бир багыттуу бир жолубузду, бир өзөктүү нерсени бир бизде баары эле айтат, идеология жок депчи. Бул идеология деген ушул биз элдин багыттуу жолу да. Кыргыздын негизи багыттуу жолу бул муундан муунга ошол укум тукумубузду кыргыз бойдон калтыруу. Кыргыздын баалуулуктарын, баа туткан нерселерибиздин баардыгын ошол жайылтуу. Анткени кыргыздын салтында бир жаман нерсе жок болгон да, баардыгы жакшы. Ал эми 4-үнчү укма болсо, бул башка элдерден алган жаман жакшысы. Мисалы биз деген ошол союз учурунда башка улутту жамандагым келбейт, бирок чет мамлекеттин билимдерин алган эмеспиз. Ошол союздагы 15 союздук республикадагы элдер ынтымакта жашашкан, биримдик болгон, абдан жакшы нерселер болгон. Биз ошо менен жашадык. Ал эми союз кулагандан кийин биз ошо батыштын билимдерин ала баштадык. Анын жакшысы да бар, жаманы да бар. Мисалы мен айтсам, азыр ошол атанын балага үйрөтүп кетчү эң биринчи нерсеси ошо ат жабдыктар десем, бирөө айтышы мүмкүн да, биз азыр машина минип жүрсөк эмне кереги бар анын депчи. Былтыр анын кереги жок дейлик. Ошо кыздарга деле сайма саюу, ошол оюнун түпкү мааниси кыздардын өзүнүн оюсу болот экен. Эркектердин өзүнүн оюсу болот экен. Ал эми аны билбей эле биз эптеп аны сатып алам, азыр завод фабрика өнүккөн заман деши мүмкүн да. Ошентип отуруп биз мисалы эркектерге ылайыктуу кийимдерди аялдар кийип алат, кыздарга ылайыктуу сымбалдар кийип алып, жанагы батыштагы бир бузуку билем деп коет. Мисалы эркек катары жүрүп калат кыздар. Эркектин жүгүн алып алат экен. Балдар бир башкача манераларды үйрөнүп калат. Мына ошонун баарын биз билбесек дагы, мына жашоо мыйзамы келип туруп көрсөтүп коет экен. Мына силердин алган жашоодон алган билимиңер мындай жыйынтык берди депчи. Биз ошону туура сакташыбыз керек экен да. Анан бул негизги ушул 4 ыкманы сактагандын жыйынтыгы бул эгер эл кубаттуу болсо, күчтүү болсо, ошол эл катары жоюлбайт экен. Мисалы мен буга союзга 15 мамлекеттен сырткары 193 улут катталыптыр. Улут катары. Ар бир мамлекеттин ичинде да улуттар болгон да. Ал эми ошол 70 жыл доор сүргөндөн кийин, союз тарагандан кийин ошо эл каттоо болот статистика боюнча. Ошол 193 улуттун 103-ü гана калыптыр да. 90 улут каяка кетти деген сөз бул жерде. Ошол 90 улут ушундай улуттук баалуулуктарын сактабай башка элге ооп, жана 4-үнчү ыкманы кармаса, башка элдин билимин баа тутуп, ошол билимге кирип кетсе, анда эл катары жоюлуп кетет экен. Мына ушунун кесепетинен 90 улут жоюлуп кеткен да. Ал эми эл кубаттуу болсо, күчтүү болсо, эл качан кубаттуу, күчтүү болот? Ата тегин билсе, мисалы даракты деле алсак, тамыры күчтүү болсо, ал дарак көпкө турат да, соолубайт. Биздин тамырыбыз ошо ата тектен келаткан билимибиз да. Ошол билимибизди соолутпай, биз баягы биз деле союз учурунда жашадык, бирок болбой эле биздин ата тегибизге рахмат да, ошолорду берип, жаш муундарга сактап келген үчүн биз улут катары сактап калдык да. Ушундай улут катары биринчи ыкманы көбүрөөк колдонсо, бул эл катары жоюлбайт экен. Ал эми жанагыл 3-үнчү ыкманы алсак, ата эненин тарбиясы. Мисалы азыр деген эртең менен кетет, кечинде келет. Улуттук баалуулук тургай күнүнкү балага мээрим, сүйүү жок калды. Мисалы батышта ошондой, нянкага берип коет, же болбосо интернаттарга берип коет. Баягы аларда деле күнөө жок, ошо тарбия, бала бакча тарбиялап атат, мектеп тарбиялап атат деп ойлойт, бирок аякта кандай программа бар, кандай иштер бар. Ошон үчүн бир ушул ата эненин тарбиясы болсо, багыттуу жолуң жок болсо, анан башка элдин билимин алсак, бул эл элдүүлүгүн 4 муундан кийин жоготот экен да.
Мисалы биз саяз учурун мен аябай мисал кылсам болот да. Биздин чоң аталарыбыз бул бизге абдан жакшынакай кылып өткөрүп берди, апаларыбыз, аталар. Андан кийинки аталарыбызды өткөрүп берди. Анан согуштан кийин ошо элдер бир жакшы бир бейпил турмушта жашап калды дагы, салтты деле унутуп башташты. Өзгөчө шаар тургундарын айтсам, эми шаардыктар жамандагым келген жок, бирок бар арасындачы. Биздин салтты мындай жерип, эмемиз көчмөн эл болуп кайра боз үйдө жашамак белек, эмне кереги бар деген сыяктуу ошо батыштын билимине ооп, ошолордун мисалы Англияда жашаса таптаза, бияктын билими момундай экен деп ошол билимге умтулуп, ошолордун баалуулуктарын баа тутуп кетип, ал кийинки муунуна өсү жөнүндө эчтеке айтпай калып атпайбы? Мисалы англисче сүйлөйт, ошол жактын кийимин кийет, ошонун баалуулугун баалайт, ошолордун майрамдарын майрамдайт. Анан ошо 4-чү мууну, мисалы ал баласын эчтеке үйрөтпөсө, баласы эмнени билет? Ал дагы ошол батыштын билими менен жашайт дагы, бирок бир кезде кандайдыр бир небереңден сөз чыгат, мен киммин, мен улутум ким, кандай эл болгон дегенде, анан атасы ошо эгер ошентип сураган бала төрөлсө жакшы, ал кайра өзөгүнө кайтып келип казып баштайт. Баягы бир Америкадан бирөө келбеди беле, билесиздерби? Азыр андай муун төрөлбөй калсачы. Эми кыздар төрөлө берет экен, бирок кыздар улутту алып жүрүүчү носитель нация эмес да. Анан ошон үчүн андай элдер башка элдин мындай 4 муундан кийин жоголуп кеткен ошол экен да. Жоголуп кеткен эми эл катары баягы балалуу боло берет, бирок кыргызды кыргыз кылып тааныта албай калат да. Тилин билбесе, тарыхын билбесе, анын баалуулуктарын такыр билбесе, ал кандай болот? Жана жоюлуп кеткен улуттар деле бирден экиден калыптыр. Бирок эл катары, улут катары ал ЮНЕСКО каттайт да, баалуулуктарыңа жараша, ошол маданий мурастарыңа жараша ошого кирбей калат экен да. Ал эми такыр эле жээргендер бар. Кыргыз тилин жээрген бар, кыргыздын баалуулуктарына маани бербей, кереги жок деген бар. Булар бир муундан кийин эле жок болуп кетет экен. Муну мен жашоодон көрүп эле жүрөм. Кээ бирөө ошо илимге кирип кетет. Анан ошол башкалардын баалуулуктарын жоголуп кеткени бул кыз балдар гана төрөлүп калат экен да. Эркек бала жок. Ага анын башы да оорубайт. Менин тукумум уланып атабы, уланбай атабы, бул эскичилик дейт дагы, менин кызым бар деп ошону менен жашап жүрө берет да. Ошон үчүн ар бир эл бул дүйнөгө жашагандан кийин эң башкысы илимдин артынан кубалабасын. Илим бул биздин күнүмкү таап аткан ырыскыбыз. Мына ошол ырыскыны табыш үчүн биз иштейт экенбиз, илим алат экенбиз. Жана Жусуп Баласагын атабыздын Кут билим китебинде бар. Ошондо илим менен билимдүү деп жазылат да. Бирди билген тирик, миңди билген билик дейт да. Тирик дегенибиз бир эле нерсени билсең, сен мисалы үй курганды эле билсең, сен тиричилигиң өтө берет. Эми Кудай Таалам ырыскысы жок калтырбайт. Тамак аш табасың, балдарың багасың деген сыяктуу. Ал эми миңди билгениң сен ошол жашоонун билимин дагы, илимиңди дагы өстүрсөң, анан аны жеке эле алып эле тим болбостон элге да берип, элге да муундан муунга өткөрүп берсең, мына ошол билим, билик болот экенсиң да, сен билги болот экенсиң, элге жайылтып, жеке эле өзүңдүн үй бүлөң менен чектелбей, ошол мүмкүн кээ бирөөнүн убактысы жоктур ушундай жашоонун билимин бергенге. Ошон үчүн ушул Бактуу өлөт коому дагы ушундай жашоо сабагы деп эң негизги маселебиз улут катары жоюлбай, биздин ушу мурастап келген ата бабадан келген баалуулуктарыбызды өткөрүп бериш керек деп ойлойм да. Азыр эми канча илимибиз көп, мисалы экологияны сактоо, экологиялык коопсуздук, жашыл экология деп кандай эми батыш келип алып бизге жардам бергиси келет да. Бизде илим жок болгон силерде деп басмырлап келишкен да. Бизде илим жок болсо биз ушундай табиятты кантип сактап келдик? Биздикилер жазбай эле ошо салтыбызга сактап туруп, суу сыйлаган зор болот, суу кордогон кор болот деген эмне деген сөз? Эки ооз сөз менен гана бизге жазып койгон. Анан сен мындай сакта, таза кара, ал майдалап чүйдөлөп жазбай эле. Эгер бизди сууну таза сактасак, мисалы булгабасак, эч качан аккан сууну булгаган эмес кыргыздарчы. Анткени ошону бойлоп элдер отурат. Бул жерди булгасаң, сенин ал суунун этегинде сөзсүз түрдө сенин кызың турмушка чыккан болобу, же балаң ошол жактан келин алган болобу, кайра келип ошо мамилелеш болгон. Ошол оору кайра эле сага жуккан. Мисалы жуунганда дагы Александр Македонскийдин Энтон деген бир катчысы болгон экен. Мына ушул батыш чыгыш жакты басып алам деп кетип баратып, ушундай бир эл бар экен. Ушундай мен алардын жуунганын да көргөн жокмун, бирок ушундай таза, жери да таза деп жазып кеттир да. Анан бирок алар
бул мен ойлогом биринчи укканда ушу кыргыздар такыр эле жуунбай жүрөбү кандай десе, көрсө алар суудан обочо таштаак жерге барып жуунчу экен, чөптүн дагы үстүнө эмес. Анткени чөпкө жуунсаң дагы ошол чөптү мал жейт, а малдын этин биз жейбиз да. Кайра эле бизге зыяны тийип калат. Ошону билген дагы кумдак таштак жерге барып, обочо жерге барып чайканышчу экен да. Анткени кумда баягы фильтрация бар да. Ылдый түшөт. Ошону биз илими жок эле, жогорку билим албай эле жакшынакай кылып өткөрүп берип атпайбы? Анан биз кантип ошо ата тегибизди биз билимсиз деп айта алабыз да? Илим жок болсо да билими аябай жогору. Түшүнүктүү. Нурайым айым, менде мындай суроо жаралып атат. Демек, жашоодогу билим деп бүгүн басым жасап атабыз ушул темага. Жана дагы башка билимдер бар. Кесиптик билим, руханий билим. Бул жагынан алып караганда ошондо жашоодогу, эгер сен жашоодо билимдүү болсоң, руханий билимиң да болот, кесиптик билимиң да болот деген бул демек туура. Туура. Жашоонун билими бул өтө күчтүү болуп атпайбы? Жашоодон ошол мисалы ошол эле биздин салтта жана экологияны окуп коюп атасың, географияны окуп коюп атасың. Караңгыда кирдешке жайба деп коет кички балдардыкы. Мисалы бул ырым-жырым өзүнчө тема, бирок кичине айтып кетейин. Эмне үчүн деген суроо биз берчү эмеспиз да. Жөн эле кирди алып койчубуз, баланын кийимин силерде деле колдондуңар беле ошондойчу. Эмне үчүн деген суроо жок биздечи. Анткени ошол кыргыздар ошо мурдатан эле бул айдын энергиясы кандай болгон, суунун касиети кандай болгон, ошону бүт билишкен дагы муундан муунга өткөрүп берген. Мисалы башка жактан келсек, биз аны изучать этип, жанагы географияны окуп, астрономия, физика, суунун касиети деп формуласын үйрөнүп, Менделеевдин мезгилдик системасын окуп, анын баары илим да. Биздин ата бабаларыбыз мисалы жана бирөө бир жактан бир кырсыктап келсе башынан суу айлантып коет да. Эмнеге деген суроо бар да. Анан түкүртүп коет да. Анын себеби мисалы башынан суу айлантканда ошо сууда ошо адамдагы энергетиканы алган касиет болот экен да. Ошол жаман нерсенин баары кетсин деп бир чыны суу менен айлантат дагы, аны киши баспаган жерге төгүп коет да. Анткени анан чынын көмкөрүп коет да. Канча күн, 3 күн көмкөрүп коет, кээ бирөө 7 күн дейт, бирок 3 күн көмкөрүп койчу экен да. Эмне үчүн дегенде ал ошол мисалы биз жанагы больницаны алсак да, мен силерге жөнөкөйлөтүш үчүн терезени ачса бул аба кирип эле орусча айтканда проветриваться этип коет да. Ал эми ошондогу майда көзгө көрүнбөгөн микробдорду өлтүрүш үчүн кварцевание кылат да. Ошол айдын нурунда ошондо кварцевание сыяктуу бир касиет бар экен да. Ошол чынынын ичиндеги жана энергетика калып калбасын деп ошону тазалап кетет экен да. Ал эми жана кички баланын кийимин эшикке калтырба деги эле баланын кийимин дейт. Анын айдын нуру ошол баланын болгон кичинекей баланын сактоочусу. Биз мисалы өсүбүз коргой алабыз, уже 40 буту басып калган балачы. Кички балдар эч кандай защита жок да, мындай караганда коргоочу күчтөрү жок. Ошол анын кийими гана болот экен да. Анан ошо кийимдеги эптеп коргоп келаткан нерсесин биз айга калтырып койсок, ай жана кварцевание сыяктуу бүт тазалап кетет экен да, балада коргоочу күч жок калат экен. Анан эле жакшы көрөсүң, эркелетесиң, анан балаң чырылдап ыйлап калат. Ошону биз ары жак маанисин билбей эле, ай караңгычылык деп азыр кирилери деле эшикте калган. Мааниси бир келин айтат, кайненем урушса, ого терден мен эшикке калтырып койчумун, мен мунун маанисин билчү эмесмин. Көрсө аябай терең маани турбайбы дейт да. Ушундай билимдерди, жөнөкөй нерсени биз көбүрөөк айтсак, мисалы көбүрөөк жашоо сабагы, жашоо билими болуп атпайбы? Ал келин эч качан калтырбайт эшикке. Мен баламдын ден соолугу үчүн, баламдын келечеги үчүн деп ошентип мунун баарын физикасы жок эле, химиясы жок эле биздин ата тегибиз ошо ырым-жырымдарыбызга, салтыбызга сактап келиптир да. Кээ бирөө болсо жазып кетет. Жазып кеткен нерсе мисалы жана бир кинолордо бар го, ошону издеп эле анан эмне деп жазып кеттир деп эле артынан издеп эле. Ал бир күнү өрттөлөт, бир күнү жоголот. Биздики көрдүңөр сөзүбүздө, каныбызда жана ар бир элдин тамырында болбой койбойт деп атпайбы? Ошо каныбызда болот экен да ошол нерсечи. Мисалы үйгө киши келгенде деле биз нанос тийгизе калабыз да. Же болбосо мисалы ошону жана ата эненин тарбиясына мен кошуп кетким келет да. Мен балдарымды тарбиялап күнүнө эле эшиктен улуу киши кирсе, орунду бошотуп бер дей берсем, ал балага баягы кулагы менен угат дагы, ал жан дүйнөсү менен сезбейт. Эгер балам менен ошол коомдук транспортто баратсам, эшиктен бир улгайган киши келсе, мен тура калып орун берсем, балам көрөт ошонучу. Ушунчу керек турбайбы деп менин балам эч качан отуруп албайт да. Азыр болсо анын маанисин билбейт. Батыштын билими деп атпайбы ошолор баа тутуп. Батышта эмне? Батышта деген
гендерное равенство деп коет. Же болбосо мен тең укуктуумун, кичике баламда отуруш керек. Отур. Сага да акча төлөнгөн деп кулактарына наушникти салып алып, кээ бир энелерди да көргөн учурум бар да. Бирок Кыргызстанда жашап, кыргыз болуп аткандан кийин сен батадан калып атпайсыңбы? А бата эң башкысы да бул жашоо билими да. Ошол эшиктен кирген кандай алкайт. А сен ошол алкоону акчага же бир жактан сатып ала албайсың да. Сен алкоо ошо сөздүн күчү денеңе сиңет дагы сага кандай күч энергия берип турат да. Анан жанагы мен жана башынан субайлатканда айтпай кеттим, түкүртүп эмнеге түкүртөт деген да суроо бар да. Адамда энергетика болот. Биздин 80% суудан туруп атпайсызбы? Ошо чочуп каласыңбы же ошол энергетиканы сен түкүрүп чыгарып салдың, кетти деп сен психологически өзүңдү дагы бир эме болосуң да, даярдап бүттү кетти. Мен ырсык чыгып кетти деп анан таза жүрөсүң да, көрдүңөр философия кыргыздын билими аякта жаткан. Түшүнүктүү. Нурайым айым, бул жерде демек жашоо билими деп атабыз, салттуу билим деп атабыз. Буларды өйдө коюп карманганыбыз албетте туура, бирок ошол эле учурда заманбап илим билимдерди, жаңы нерселерди үйрөнүүнү да четке койгонубуз туура эмес болушу керек. Ооба, абдан жакшы ойду айттың. Мен биринчисин айттым, бул эң өзөктүүсү ошол жашоо билими депчи. Биз ошол мисалы мен жана айтпадымбы, биз боз үйдө жашабасак, азыр бүт баарыбыз этаж үй же болбосо жер үйдө турабыз. Эмне кереги бар дешибиз мүмкүн да, бирок ошол элдин ошо эл катары сакталышына заманга жараша саймалайт экен. Ошол салттычы. Биз мисалы эми көчүп конуп эле боз үйдөгө туруп алып кет деген жерибиз жок, бирок унутпай. Мисалы мен силерге жөнөкөй айтайын. Баягы мен эми ата энебиз деле үйдө жашап калды да. Мен чоң аталарым деле үйдө жашап калды болуш керек. Баягы эшикте жанагы киргендечи, биз баягы нарындан күн ысыкта ушу үйдөгү оокаттарды эшикке алып чыгып жайып бир сергитет да. Ошондо биз баягы үйдүн арт жагына жайчубуз да. Анан моңомда айланып келип туштан бербегиле дечи ата энемчи. Анткени терезелерди да алып койчубуз. Анан мага туштан бергени оңой да. Бир жерден бере калчубуз. Анан жок бербегиле балдарым, эшиктен алып киргиле дечи да. Анан моңомда үйдө айланып эшиктен алып кирип анан баласың да эмнеге ушинтет, эскичилик деп сен айтканда айтчым ушулар ырымын качан токтотот дечимин да. Мен ошонун маанисин атамдар деле айткан эмес убагындачы. Болбойт туштан деп койчу. Ал кезде ата энеңдин сөзү мыйзам болчу. Коркчубуз даже эмне деген суроо бергенден. Болбойт, демек болбойт. Мен ошону кийин гана билдим да. Эмне үчүн туштан бербеш керек? Негизи эле ушу уктуңар беле туштан бербейт деп кой, терезеден алып бербеш керек экен. Анткени мына заманга жараша биз боз үйдө жашаган жокпуз, мындай үйлөрдө жашап атабыз. Бирок ошонун бир өзөгүн алып калышыбыз керек экен да. Эмне үчүн туштан бербейт? Кыргызды элестетсеңер, боз үйдө жашаган кереге болгон да. Уук, анан түндүк болгон. Эми ошондо бир гана эшик болуп атпайбы? Түндүктү ачасың, түндүктөн нур түшөт, баягы терезе катары да. Илгери терезе болгон эмес. Анткени туштан деген жоогерчик экен да. Сен ошону чыкырба деген сөз экен да. Аны биз кармабасак, жообуз эле азыр сөзсүз түрдө эле башка жактан жоо чаап кетиш эмес, жообуз эле биздин мисалы ууру кирип атат, же бир кырсыктар болуп атат. Мына ошону чакырба деген сөз экен да. Түпкү мааниси ошондо жатат да. Биз ошол ар бир ырым болобу, жакшысы бар, жаманы бар, бирок ошонун жакшысын алышыбыз керек экен да. Батыштын деле мисалы IP технологияларды урунуп атабыз, мунун жакшысын алышыбыз керек экен. Жакшысын алып, мисалы бир жакшы кабарларды таратсак, ушул салттарыбызды таратсак, бул жакшы болот атпайбы? Мисалы абдан пайдалуу. Анан жанагы батыштын бир дагы порнолору бар. Буларды көргөн бул жаш балдарга айта кетет элем, өтө зыян экен. Муну кыргыздар ошо илгери эле билип койгон. Бул сыр катары ар бир адамдын өзүнүн мамилеси. Убага келгенде көрөт. Анан эми аны көрдү ошол балдарда жана азыр простатит деген оорулар көп экен. Эркек балдар илгери ооручу эмес. Мындай такыр оор болчу эмес да. Медицинада ошон үчүн өнүккөн эмес. Ошол абдан зыян нерсе экен. Мисалы жаш муундар эмнени гана көрүп атышат. Ошон үчүн бул ошол интернетте мисалы мен Кытайга барып келдим. Ал жакта эч кандай ошо миллион Кытайда эч кандай даже жакындап келатканда эле ал кадрды кесип коет экен да. Биз Союзда ошондой өстүк да. Ошол эң пайдалуу, эң жакшы нерсе экен. Эч кандай жаман кинолор жок. Жанагындай порнография деген жок. Бизге да ошону киргизсе абдан жакшы болот эле. 18 жаштан ары адам өзү эми муга чейин тукумулап эле келишпедиби? Анан кантип эле азыр ошону көрүш керекпи? Кыздарыбыз болсо мисалы жарым жалтылай кийинип алып атышат, эме кылып атышат. Бунун баары ошо болбойт да. Биз ошо ата энебизден келаткан салт, ошо жакшы жагын алып саймалашыбыз керек. Ататүрктүн айтканы бар го, мен смокинг кийем, бирок
түрк бойдон калам депчи. Кийелик абдан жакшы нерселер бар. Мисалы, батыштыкын мисалы машинасын минип атабыз, аябай жакшы да. Ошол эле учурда биздин мисалы көчмөндөр оюну болуп атат, эгер унутуп калсак, биз эмнебизди алып чыкмак элек. Ошон үчүн аны дагы ала жүрүшүбүз керек. Бирок өтө эле салтчыл болуп эле илгери мекен деп такыр эле көчүп конуп кетип калганын да кереги жок да. Заманга жараша саймалаган эл ошо тамырын унутпайт дагы, бул эл катары жоюлбайт экен да. Нурайым айым, азыркы биз айтып жаткан, биз талкуулап жаткан нерсени биз курактуу көпчүлүк жаштар мындай кабыл алышы мүмкүн. Балким эгер сен үйүңдө шыпыргы жана чаң соргуч болсо, сен үйүңдү шыпыргы чаң соргучуң менен эмес, шыпыргың менен тазала дегендей кабыл алышы мүмкүн да. Улуумунун айтып жаткан кеңешин ошондой мааниде түшүнүшү мүмкүн. Канткенде мына ушул азыркы жаштарга улуумун кантип түшүндүрүүсү керек, анан ошол эле учурда жаштар кантип ошол багыт менен, ошол жол менен кетүүсү керек? Абдан жакшы маселени козгоп атасың. Бул жөнүндө негизи баягы бирдек айтсаң эле азыр элдер көнүп алган да. Ким күнөөлүү десе эле өкмөт күнөөлүү депчи. Мен эч качан өкмөткө күнөөнү койбойм, анткени өзүм мамлекеттик кызматкермин. Бул адамдын өзүнөн. Былтыр ушу Бак Дөөлөт коому чоң жогорку ыйман адеп маданият деп чоң окуу жайларга ушундай семинар окууларын өткөрдүк да, жашоо сабагы боюнчачы. Жаштар абдан жакшы кабыл алды. Көбүрөөк болсо ушул программаны киргизсе депчи. Бирок бул программаны киргизиш коомдун иши эмес экен да. Бул кайра барып эле ошол мамлекеттик деңгээлге такалат. Билим берүү министрлиги, өкмөт керек болсо ошол коомдук мамлекеттик кызматкерлерге дагы ушундайларды жайылттык да. Абдан жакшы кабыл алат экен. Азыркы жаштар силер илимдүүсүңөр дагы, билимдүүсүңөр дагы, баардык тараптан өнүккөн жаштар да буларга бир айтканда түшүнөт да. Ушул нерсени кызыккан балдарга, мисалы Ак Башат деген ушул Бак Дөөлөт коомунун ушу жаштарга арналган өзүнчө уюму бар. Ак Башаттагы балдар, булар ошо мектептерге барып, орус класста окуган балдар. Ушуну жайылтып айтса, тим эле кызыгуу менен кабыл алып, андан сырткары Nomad Camp деген бар. Бул жана балдарга ошол 7 күндүк каникулдарда, же болбосо жайкы каникулдарда өткөрөт. Ал жактан мисалы кыргыздын оюндарын эрте туруп жет атасын үйрөнүү, жана мен айткан ошол ата эненин тарбиясы, ата эненин убактысы жок балдарга абдан ылайыктуу да. Өзөгүнө кайтып келип кызыгып, азыр аябай кызыгышат. Керек болсочу жаштарчы бир ортомун ошондой өсүп калды. Мен кимге айтсаң бул билимди аябай кызыгып, каяктан үйрөнөбүз, эмне кылабыз, ким үйрөтөт деген сыяктуу бар. Ушул Бак Дөөлөт коомдук фонду иштеп атат ушул боюнчачы. Абдан жакшы. Эң сонун Нурайым айым, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Билим, жашоо билими туурасында аябагандай кызыктуу маек коюп бердиңиз. Чоң рахмат сизге. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде мейманда Бак Дөөлөт коомдук фондунун мүчөсү Нурайым Айдаралиева айым болуп өттү. Биз аны менен жашоо билими тууралуу маектештик.